Beyin okuyası, kurç suroolor, açık cevaplar, kayçı pikirler, açı uçındık, talaş tartıştar. Munun baarı Aylampa programmasında. Saat 9'dan 10'a çeyin. Al radiosu Aylampa programması arkuluu öz ukturuların tüzöөдө улантат. Өкмөттүн тышкы карыздан кутулуу үчүн атайын эсеп арчып жарандардан акча чогултуу демилгеси коомчулукта азыр кызуу талкууну жаратып жаткан учур. Деги эле тышкы карыздан кутулуу үчүн атайын эсеп ачуунун зарылчылыгы барбы? Болсо буга коомчулук канчалык деңгээлде жардам бере алат? Бул жана башка суроолорубузга биз алдыдагы убакыт ичинде жооп издейли деп турабыз. Бул багытта сизде суроо же мүмкүн пикир пайда болсо, анда 68-06-06 телефонун терсеңиз болот. Мындан тышкары 0701-11-44-30 WhatsApp номер аркылуу дагы суроо жана пикирлерге орун беребиз. Эми биздин студиябызда меймандар менен тааныштырып өтөйүн. Алар Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаттары Нарынбек Молдобаев саламатсызбы жана Эсенгул Исаков саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиздер. Атайын эсеп ачуу зарылчылыгы бүгүн канчалык? Чыны менен эле биз ошондой элден жардам сурай турган абалга кептелдикпи? Нарынбек мырза. Эми мындай да, мисал үчүн мен Кореяны айтайын. Өткөн кылымдын 60-жылдары Корея да революция жүрүп, бүт элдин баары ушунчалык кыйналып кеткенде, мисал үчүн айтып атпайм, бир эшеги бар Авышка Сеулда байлардын бирине кирип калганда, ал ошол отун сотун тартып, элдерге жеткирип берип, ушундай оокат кылган. Алар караганда биздин азыркы бүгүнкү турмушубуз асман менен жердей да. Бирок ошого карабастан алар революция жасагандан кийин мамлекеттин границаларын бүт боюнча жаап туруп, аялдар чачтарын бүт боюнча кыркып өткөрүп берген өкмөткө. Алтындарын баарын берген. Ошол чачтардан парик жасап, шиньон жасап, аны Америкага сатып, ошол түшкөн акчага мамлекетти жаап туруп, булар ылдам бир 10 жылдын ичинде бутуна туруп, мына бүгүнкү күндө дагы кандай гана кризис болбосун, Корея эч кандай кризисти сезбейт. Анткени булар жалаң сырьёну алып келишет дагы и өзлөрү чыгарышат. Жада калса Coca-Cola, чай, ушундан бери бир да нерсени булар завоз кылбайт. Биз эми мисалы үчүн линейкадан баштаган ичип аткан кашыгыбыз чыныбыздан бери боюнча сырттан келип атат да. Өзүбүздө эч кандай өндүрүш өскөн жок. Эми алар ошондой мындайча айтканда национальный идея көтөрүп, ошентип мамлекеттин бутуна тургузуп кеткен да. А бизде эмне идея бар? Мисалы үчүн бөлөк бирөөлөрдүн ичип жеп, байып алган акчасын эл эмнеге төлөмөк эле? Мына мисалы үчүн азыр любой сот сетке кирсеңер элдин баары айтып атат. Неужели биздин өлкөбүз ушул абалга келип калды? Андан көрөкчө жанагыл ичип жегендерди куструтпайбы? Куструтуп ошол акчаны топтобойбу да анан сырткы карыздардан кутулбайбы деп атат. Эми Кудай мисалы үчүн ары кылсын, алыс кылсын, биздин өлкө ошондой эртең карызга белчеден батып анан дефолт болуп, биз мисалы үчүн баланча жерибизден айрылат экенбиз деген сөздөн биз алыс болушубуз керек. Бирок жана биринчиден сырткы карызды токтотуш керек. Алганды жөн эле ар бир келген өкмөт алганга аракет кылат да. Ошо эмне экен, 1%, 2% менен алсак болот, азыр муну оңдойбуз, тигини оңдойбуз деп. Бирок эмнени оңдобосун, эмнени жазбасын, аркасында чоң ичип жеп кеткен акчалардын азыр фактылары далилденип атат. Ошондуктан элдин көбү каршы болуп атат да бугачы. Мен жана сот сеттен алып атам бул данныйларды. Ошого байланыштуу ачаарын ачып атат жанагындай токтом менен өкмөт. Бирок ал жерде дагы эле конкретно жазылган эмес. Ал акча каяка жумшалат? Сырткы карызга жумшалабы? Жалаң эле коррупционерлерден өнгөн акчалар деп жазылыптыр. А элден чогулткан акча керекпи жокпу, ал боюнча жазылган жок. Мен аны окудум. Негизи бул маселени алгачкы жолу көтөрүлгөн жок. Буга чейин дагы айтылып, бирок демилге ишке ашпай келген. Демек бул популисттик кадам дегендер дагы жок эмес да. Ушул эле маселени Жогорку Кеңеште эл өкүлдөрү дагы көтөрүп атат да. Сиздин эсиңизде барбы? Буга чейин мындай демилге болду беле, Эсенгул мырза? Рахмат. Негизи элдин патриоттук сезими жана кыймылдары ар бир мамлекеттерде өнүктүрүп кеткен. Арынбек байке айткандай, Кореяны айтсак, мен да барып келгем, алар көптөгөн согуштарга жабыркап, мамлекет талкаланып бүткөндө
Алардын бизде ресурстар жок. Жаратылыш байлыктынчы такыр жок да. Мына ошого карабастан элдер жанагындай демилге кылып, президенти кайрылганда эмне кылабыз? Мына Германия бизге акча берген атат, бирок биздин бере турган ага көрөбүз жок депчи. Ошондо эл айткан бизди көрөбө кой деп. Алардын кыйналган эң оор кызматтарына барып, шахталарда жердин түбүндө иштеп жүрүп, көп ошо жакта сөөктөрү калган, бирок мамлекетин көтөрүшкөн да, ушу кредит алып. Бул эмне айткым келет? Биздин мамлекет өнүгүш үчүн биринчи иретте биздин жетекчилер таза болуш керек да. Биздин жетекчилердин каада салты болуп калды тилекке каршы. Кызматка барса эле жемей, байымай, өзүнүн тегереги жана өзү же болбосо туугандарын тартып эле ошондой эле отурат же досторун тартып. Алар берет, алат, жейт, кайра бири-бирине билет, кайра кызматка турат. Эмне себептен бизде кызматка келип жаңы адамдар иштебейт? Себеби уурдап алгандардын акчасы бар, алар кайра берип эле кайра отура берет да. Мына ушул көрүнүш бизде өтө жаман. Анан сиз айткандай азыркы демилге элдерден да чыкпадыбы? Мисалы колдойбуз, биз чогултуп беребиз деп жаштар дагы үн чыгарды. Бул ичиңди кубантат. Биздин эл дагы эле патриоттук сезими бар экен деп. Коррупция эң башында турса дагы карабайчы. Бирок бул жыргатып кетпейт деп айткым келет. Себеби мен жанагы айткандай башы таза болбосо эч убакта болбойт. Бир адам же эки адам башында таза болгону менен калгандардын баары тең аткара турган ошол кызматтарды кыла тургандардын баары толтура отурат коррупционерлер, мурунку бийликтегилер да. Мына ошондуктан мен айткым келет 99 жылдары 2000 жылы дыйкандар партиясы менен биз абдан күчтүү болуп турганбыз. Ошондо президент Акаев бизди угуп жүрчү. Ошондо биз менен жолугуп турганда биз демилге кылып көтөргөнбүз. Мамлекеттин сырткы карызынан кутула турганга биз сунуш кылабыз да. Бирок биз мындай сунуш кылгалы эмес, биз чогулталы деп. Биз айттык. Мына өзүм жеке личный ошондо Аскар Акша кайрылганда айтканбыз. Бүт чиновниктер өзүңүздөн баштап бардык парламенттеги депутаттар ошолордун бардыгы тең акчаларды чогултуп кызматта отурган саясий өкүлдөр бүт баары тең чогулткандан кийин мына биз ушунчалык чогулттук, эми карапайым элге 10 сомдон же болсо 100 сомдон калды, ошону чогултуп бергиле десе эл чогултуп берет дегенбиз. Ошол дегилме менен демилге менен 30 миллиондон ашык сом чогулду деп жарыяланган. Бирок ошонун дайыны жок болуп кетип, кийин чатак болду да. Мунун баары тең эсинде болуш керек, эгерде ошондо качкандар болсо. Биздин да эсибизде, анан биз сууп калабыз да. Болбойт, турбайт деп. Эми бүгүн ошол демилге кайра көтөрүлүп атат. Дагы жагдайлар бар сурай турган, бирок байланыштагы угарманга кезек берейин. Күттүрбөй, саламатсызбы? Саламатсыңар. Угатабыз, өзүңүздү тааныштырып көрсөңүз. Мен Мекен, Бишкектен. Угатасыз. Аябай жакшы суроо болуп атат, эң чоң болуп атат. Мына азыр ошол жанагы эл чогултат, анан эл эме ачалы деп. Ушу биз өмүр бою эле ошо чогултуп келип атканды билебиз да. Мына госслужащийларды мынча айлыгыңан бересиң, бербесең көрөсүң, тияк айтып атат, бул айтып атат. Акимияттан болсо тигилер чогултуп атыптыр, тигил район биз эми үчүн чогултпайбыз деп туруп күчкө салат да. А жалпы эл и буга каршы, мен мына биз элдин арасында жүрөбүз, баары айтып атат. Жанагы Жолдошбаевко окшогон 54 комнаталуу үйү бар, бир нече гектар жери бар, базары бар, ошону каяктан тапты эле ал? Ал тим көмүрүн тапкан, ошондойлорду кызып койсо эле дагы мен 100 000 сом берем дейт. Ал миллион берсе дагы аны каш. Мына ушундайларды ушундайларды кылыш керек. Рахмат, өзүң пикирин билдирди окшойт да. Сурайын дегеним, бул өкмөт ушул демилгени көтөрүп жаткандыгынын башында эл өкүлү Камчыбек Жолдошбаев айтты эле, баягы биз тышкы карыздан кутулуу үчүн жарандар ыктыярдуу түрдө жардам берели. Мен 1 000 000 сомду которууга даярмын деди, кийин кайра парламент айтты, мен аны 10 000 000 сомго чейин көтөрө алам деп. Мен азыр бул мекен. Бул эми канчалык чыны менен эле реалдуу? Мисалы Нарымбек мырза, сиз деле кедей адам эмессиз, сиз даяр белеңиз өзүңүз? Мен мисалы үчүн берейин деген оюм жок, анткени бөлөк бирөөлөр жеди да ошол акчаларды. Ошолорду чын эле кустуртуш керек. Тегил бизге жаңы демократия келбедиби? Кимге ошо завод, фабрикалар бекер берилип кетти? Керек болсо ошолордон башташ керек. Ошолор азыр отурат, килтеген базар салып коюп ошол чоң заводдун ордуна. Мисалы үчүн электродвигатель деген завод абдан чоң завод эле. Анын ордунда азыр Таатан деген базар отурат, Кытайдын базары. Ошолорду алган кишилер толтура. Ошолор эмне үчүн тышкы карыздарды кутулалык дебейт? Мисалы үчүн бул демилге биринчи Токтогазиев Жумабек деген бала чыгарган.
ушул айткан ар бир 1000 сомдон чыгарсак болот эле деп. Мен жана кредит алып атканда депутат кезимде мен 2 Садовдун депутаты болдум. Ошондо кыйкырып эле келгем, сүйлөп эле келгем. Ай, кредит албагыла, биз аны менен өзүбүздүн эртеңки келечектеги балдарыбызды мисалы үчүн белчеден карызга батырып кеткен атабыз деп. Мен мисалы үчүн бир жакшы сунуш киргизгем. Ошону азыр дагы айткым келет. Жер уй. Жер уйда жер уй. Жер уй деген алтын кенинде Таластагы. Ошо жерде 5,5 миллиард долларлык алтын жатат. 5,5 миллиард долларлык алтын жатат. Жатат. Ошону сатабыз деп калды. Мен айттым, ай, сатпай эле койгулачы. Сатсаңар кимде ким биздин сырткы карызды төлөп бере турган болсо, анда 2,5 эле миллиард болчу карызыбыз. Ошо 2,5 миллиард төлөсүн деле алсын ошо жер уйду. Биз келечектеги карызыбыздын баарынан кутулуп берсин. Өзү ошондо үстүнө 3 миллиард доллар көрөт экен пайданы. Деп айткан болбосо дегем, ошол жер уйду калтырып эле койгулачы. 100 миллион долларга сатабыз деп атасыңар. Биздин бир жылдык бюджетибиз 2 миллиард доллар. Анан 100 миллион доллар деген капля, эчтекеге жок деген сөз. Андан биз байып кетпейбиз. Ошондуктан аны калтырып коюп эле, эгерде өзүбүз кадырга салбай атсак, кийинки муун биздин балдарга мына карызды калтырып кеттик силерге. Ошону менен эле бирге силерге жер уйду калтырып кеттик. Ушуну иштеткиле дагы сырткы карыздын баарын жаап алгыла деп айтсак болот эле. Аны болгон бир 100 миллионго сатып отурабыз. Мына толтура жолдорчу мисалы үчүн кантип кутулуп эмне кылышты? Аны издеген киши жок. Азыр элден кайра акча чогултканы атат. Мен баймын деп эле бере бергенде мен ансыз деле налог төлөйм, ал бул. Эми үчүн наоборот бай көбүрөөк болсун деп биз тилебейбиз. А элдин баары наоборот байларды дагы эртең кедей болуп калса экен деген максатта болуп калат да. Андай болбош керек. Наоборот өлкөбүз байсын, элдер байсын, баары тең байлык жетишкендик жашоого жетсин деген ошонун үстүнөн иштеш керек өкмөт дагы, президент дагы. Анан мекендешибиз өзүнүн аты мекен деп атабы, ошол кишинин айткан сөзүнө байланыштуу айтайын да. Туура айтып атат, бул бизнести же болбосо өзүнүн байыган байлыгы каяктан келди деп баардыгын тең текшерип чыкса эле каяктан келгени чыгып калат. Эң жогорку деңгээлде болгон адамдардын баарын тең текшерсе. Бизде болсо мисалы коопсуздук кызматында, прокуратурада болобу, баардык маалыматтар бар. Бирок алар тандалма мындай мамиле жасап атканы өкүндүрөт да. Бул абдан биздин коомчулукка өтө жат көрүнүш да. Калаганын камайт, же өчөшкөнүн камайт, же бийлик айтса ошону камайт, же ошол экини чукуйт. Андай кылбаш керек. Бардыгына бирдей мамиле жасап. Буга чейин ушундай болуп келдиби же азыркы бийликтин учурунда деле ошондой процесс болгон? Мурунтан бери эле ушинтип келе жатат. 90-жу биз эгемендүү мамлекет болгондон бери эле ошондой тандалма подходтор бар да. Анан бүгүнкү күндө өзгөчө күчөп кетти да анысычы. Өчөшкөнү же болбосо бийликке каршы болсо ошолорду камап келип, мына биз ушундай жаман өнөкөткө айланып баратканыбыз өкүндүрөт да. Анан мен айтайын дегеним, бул адамдын дагы бир сөзү жакшы айтты. Мына акча чогулт десе эле карапайым жөнөкөй адамдарга же болбосо кызматтарга тиет. Министрликтерге азыр тапшырма берет. Мисалычы, сен канча чогултасың десе министр өзү бербейт, ал ошо министрликтерден чогултат. Анан отчет берет, баланча министрлик баланча сом чогултту, мына биз счетко бердик деп. Ошонун баары жөнөкөй багыш 9000, 6000, 5000 алгандардын чөнтөгүнө тиет да. Бул абдан туура эмес мамиле жасалат да. Анан мен дагы айтып кетким келет. Биз сырткы карыздарды ала берсин. Мына өнүккөн мамлекеттердин баары тең алат. Карыз алып жашайт да. Бирок алар туура багытта жумшап, ошол экини коррупцияга айландырбайт да. Элге дагы ачык айкын билдирет. А бизде болсо алган акча каяка, мына 4 миллиард доллар алып келдим деп Алмазбек Атамбаев убагында абдан айтпады беле. Мен айтам да, 4 миллиард каяка кеткенин билиш керек да. Мына бүгүн чыгып атпайбы? Канчалык коррупцияга малынып кеткенибиз, ошол элге иштебей эле кайра бирөөлөрдүн чөнтөгүнө кеткени өкүндүрөт. Анан элден кайра чогултабыз деген бул өтө уят болот, бул алсыздык болот. Биринчи мен айткандай өздөрү чогултсун, анан элге айтсын, биз чогулттук, атка минерлерден кустурдук. Нарымбек байке айткандай, мына анан силерге 10 сомдон же 100 сомдон калды ар бир адамга десе эл аны ийдебейт. Уланталы кийинки угарман, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Биз кыргыздар ушундайбыз да, мындай бизде менен эле салыштырганда жакшы көрөбүз, же Францияга же Германияга.
Кореяда болсо, элдердин чогултканы акчасы максаттуу түрдө кутулду. Андан кийин мына ушул убакка чейин мисалы президентти эгер жеп ичсе, ушул убакка чейин куштуртуп, аларды түрмөгө салып, жазасын берип атат. А бизде болсо андай болбой атат да. Мына көрөсүз, бул камалгандардын баарына куштуртуп, ошолордун акчаларын полностью төлөп берсе, анан эл тагынан башкача ойлонуп калат. Анан буну компаниясына кылбаш керек. Ким жеп ичсе, ошолор төлөсүн, төлөй берсин. Именно сиз айтканда туп-туура жана жеп ичкендер чоңдор, депутаттар ошолор биринчи төлөсүн. Анан эч убакта элге компаниясына кылбагыла. Элдерди мисалы мына чоңдор төлөдү, анан силер эми төлөгүлө 10 сом болобу, 20 сом болобу. Эгер бир тыйын акча жебесек, мен мисалы налогоплательщикмин. Мен кандайдыр бир салымымды кошуп атам пенсионер болсом да. Анан эч убакта каалайбы төлөсүн, каалабайбы төлөбөсүн. А көрүп атабыз да канча ичип жеп, миллиондоп жеп атат. Рахмат сизге. Ошону жүрүп көрүп атышат. Рахмат. Абдан туура айтып атат да. Компания ичинде кылбаш керек деп. Мисалы салык төлөөчүмүн деп айткан эң туура. Биздин бийликте отурган аткаминерлердин бүт баары тең салык төлөөчүлөрдүн аркасы менен акча алып атканын, ошол соттор, прокурорлор баардыгы тең, коопсуздук кызматы бүт баары тең ошол бюджеттен жегени, бул биздин жөнөкөй адамдардын ар бирөөбүз налогоплательщик болсок, ошонун аркасы менен жашап атканын аң сезимин туйбайт да, а чет өлкөдө мынтип айтат: мага уят, мен ушулар налогоплательщиктин акчасын алып атам, мен кызмат кылышым керек деп өздөрү уялып айтканы бизге таң каларлык да. А бул деген мыйзам ченемдүү жашоо да. Бизге качан ушул келет деп эле ушул экини карапайым эл күтөт, бирок ошол келбей атпайбы? Баардыгы бийликке келдиби? Жана мен айткандай, тандалма гана иш жасап, өчөшкөндөрүн камап, өчөшкөндөрдүн баягы счетторун жаап, ошолор уур болот да. А даана уурлар болсо, миллиондогон, миллиарддаган акчаларын кучактап коюп тайраңдап кенен жүрбөйбү? Мына ушул адилеттик болбогон үчүн биздин аткаминерлер дайыма туюш керек. Бул киши айткандай, мен налогоплательщиктин акчасын алып аткандан кийин ак иштешим керек. Соттор, прокурорлор акыйкатты болуп келбесе, мына бүгүн да көрүнүп атат акыйкатты жоктугу. Акыйкат болбосо, анда каяктан биз айтабыз? Мунуларды кустурат, анан таза иштешет, анан акчалар кайра каражаттын баары тең бюджетке түшөт деп түшпөйт да. Дагы бир жагдайда, Нарымбек мырза, мына өкмөт башчы ошо парламентте эки эсеп ачылат деди эле. Анын бири жана коррупцияга каршы күрөштүн натыйжасында түшкөн акчалар боюнча ал эсеп ачылды, ал боюнча өкмөт маалымат берип атат. Демек кайра өзүнчө тышкы карыздан кутулуу үчүн өзүнчө эсеп ачылат деп атат, бирок эсеби ачыла элек, азыр демилге көтөрүп атат. Ушул эки эсепти өз өзүнчө ачуунун зарылчылыгы барбы андай болсо? Мен айтып кетейинчи, биринчиден биз бул жерде отуруп алып эле өкмөт болобу, чиновниктер болобу, аларды азыр сынга алып отура берсек анда окшошпой калат да. Биз турмушту жашадык, биз көрдүк. Мисалы үчүн мен өзүм жөнүндө айткым келет, мен биз сунуш беришибиз керек деген оюм бар да. Мисалы үчүн коррупция деп атабыз, биз бел чегип аттык, ал бул коррупция менен эмне кылып күрөшүш керек деп атабыз. Бизде мектептен башташ керек. Бирөөнүн жаныңда отурган Айгүлдүн мисалы үчүн китебин алба, ал Айгүлдүн китеби, ал Айгүл эртең сага таарынып калат. Бизде наоборот айтат, жебеген жердин астында дейт. Баары эле жей беришет да, баары жейт. А жебе, жегендин түбү баары бир жаман, карап көргүлөчү. Жеген кишилердин бири аман калган жок, бири дагы аман калган жок. Кудай жеткирбей койбойт да, баары бир эрте или кеч жооп берип калат деп тарбия жок. Мисалы үчүн эми үчүн жана жаштар эптеп эле жумушка жетсем, анан жетсем, анан жесем дейт. Мисалы үчүн мен бир баланы билчүмүн, жигитти. Я так хочу устроиться на работу дейт, так хочется работать, так хочется воровать дейт. Анан кийин иштеп калды, мен сурадым, и кандай болот десем, сейчас так стало трудно воровать дейт, что ворованные деньги считается как честно отработанный дейт. Карагылачы, баары эле уурдайын, жейин, жутайын деп барып атат да. Бул бир. Мисалы үчүн ушул коррупция менен күрөштө жөн эле элдерди камап, соттоп, антип минткенден көрөчү, ушул бала кезден адамды тарбиялабасак, биз келечекте да дагы эле коррупционерлерди тарбиялай беребиз. Бул бир. Экинчиден, коррупция менен күрөш үчүн мына биздин экономиканы көтөрүш үчүн биздин өкмөткө мен сунуш берер элем: болгон эмне болбосун, үй сатып алабы, машине сатып алабы, ушундай чоң нерсенин баарысын тең перечисление менен кылып койсунчу.
Анда тап такыр жана көмүскөдө жүргөн акчалар сыртка чыгып калат. Биз айтып отпайбызбы? 30% экономиканын акчасы кенебой көмүскөдө айланып атат. Андан көп айланып атат. Андан өтө көп акча айланып атат. Мисалы үчүн бир өндө эсеби жок. Канча деген бир жылда квартиралар сатылып атат. Мейли жаңы болобу, эски болобу. Канча деген бир жылда машинелер сатылып алынып атат. Эмне гана буюмдар сатылып алынбайт. Ошонун баарын перечисление кылып койсо, ошондо коррупция дагы бир тобу асаят. Анткени көрүнүп турат да, ким эмне алды. Бир бриллиантты шакек алса дагы перечисление менен алсын. Чет өлкөдө мен айтып отпойм, Испанияда ылдам эле ылдам эле таптакыр уже дефолт болот деген өлкө ушул жолго түштү эле азыр өнүгүп өсүп атат. Уланталы дагы бир угарманды уксак, анда саламатсызбы? Саламатсызбы? Өзүңүз тааныштырып анан сурооңузду. Бишкек шаарынан Азамат. Мен мындай бар да, азыр баягы чоң дорубуз азыр чиновниктердин баарын камап атат. Азыр мына азыркы президентибиз Сооронбай Шарипович, анан мунун камаганын кажети барбы деген ой болуп атат да биздечи. Если биздин азыр башыбызда 4.5 миллиард, уже почти 5 миллиард деген акча да, адамдын санынан ашып кетти да, биздин ар бир адамга уже мурда биз кичинекей кезде балачак кезде бир 500 сом 1000 сомдон туура келген болсо, азыр карызыбыз ар бир адамга $500 болуп кетти да. Карапайым адам 700 000 доллар 500 доллар. Вот ошону эсептегиле азыр биринчи очередь биз ойлонушубуз керек болуп атат. Карызды төлөш керек, кантип төлөш керек? Биз карыз менен биз жерибизди алдырабыз, эртеңки күнү келечектеги биздин муундардын жерин алдырабыз. Биз кантип, кайсы бетибиз менен биз муундарыбызга биз ушул жерди биз силерге калтырып атабыз деп айта алабыз? Ошон үчүн биз биринчи очередь ойлонушубуз керек, президентибиз ойлонуш керек. Азыр келгиле давайте деп камагандын ордуна ошолорду куустуруп туруп алып келип мамлекетке коюп туруп карыздарды төлөш керек. Канча ким алып келсе ошону. Анан мен азыр Камчек Жолдошбаев айтпадыбы өткөндө, мен 10 000 000 сом берем депчи. Мен бир кездерде мамам, өзүмдүн энем 3 жолу операция болгон, биздин таанышыбыз болчу экен, мамашанын бир чогуу окуган эмес экен. Ошондо мен 5 000 сом карыз операцияга керек болуп атканда 5 000 сом карыз сурап барганбыз. Офисине барсак ошондо 5 000 сомду кууп чыккан ошол адам кантип ошол 10 000 000 сом берем деп атат. Анын натыйжасы бар, угуп туруңуз. Просто мындай болот. Ал өзүнүн бизнесин жабыш үчүн, ар бир чоңдор ошондой мамиле кылып атат да, алар өзлөрүнүн аркасын жабыш үчүн 10 000 000 сомду берип коет. 10 000 000 сом аларга кеп эмес да. Рахмат. Ошон үчүн мунун баарын туура кабыл алыш керек, куштуруш керек баарын тең. Кыскара. Бул жерден сунуш боюнча Нармекбек айтты, андан туура да сунуш берип эле атабыз, бирок сунушту аткарбайт. Аткарбайт. Жогорку кеңеште иштеп жүргөндө сиз да айттыңыз. Ушундай сунуштарды мен мисалы агрардык сектор боюнча Нарымбекбаев айткандай бүт которуу жолу менен иштесе, бизде жыл сайын эле өкмөт келсе баланча миллиардын агрардык секторго бердик дейт. Ал 15-20% эле жаап келет, бирок маселе чечилбейт да, калган 80% эл жабыркап атпайбы, жетпей насияга? Ошол которуу жолу менен болсо акча дайыма айыл банкта жетпей калмак турсун, кайра тиги өкмөткө бере турган акча пайда болуп калат деп. Которуу жолу бул эң абдан экономиканын жакшы ачкычы болот. Аны аткарбай келет. Аткарбай атканы кызыктар, адамдар көп. Эмне кереги бар? Уурлардын баары тең өзүнүн акчаларынын баары Нарымбек айткандай сыртка чыгарабы? Чыгарбайт. Ошондуктан реформа дегенди, реформа деген мен айтып атпайм, ар бир адамды жана люстрация менен башташ керек болчу. Ошол люстрация мыйзамын кабыл албай коюшпадыбы? Мына биздин Созовто алып келди, мен революцияга өзүм качкан адаммын. Ошол адамдардын баары келтирип сунуш кылганда жогорку кеңешке алып келди. 33 адам, менин тизмеси ушул убакка чейин турат. 33 адам макул болду, кабыл алалык, бирок муну иштеп чыгарып калгандын баары макул болбой койду да. Анан бүгүнкү күнгө чейин үн чыкпайт, себеби мурунку мен жана айтып кеткендей бийликтегилер кайра келип эле отурса каякта реформа болот? Бул бала айткандай 5 000 сом таппай кээ бирөө чыркырап ыйлап жүрсө, кээ бирөө популизм кылып жанагындай нерселерди мындай көрсөтүп коет, мен кылып атам деп. Ар бир адамды камаганда биз зыян гана табап атабыз. Камаш керек, бирок ошолорду кантип куштуруш керек? Жана биз мыйзам кабыл алганбыз, эсиңизде болсо залог менен чыгарса болот. Жана антип сотко алып барып эле анан дакыйкага камап коюп атпайбы? Элдер нааразы болуп кыйкырат, кээ бирөө туура эмес кылды деп. Мен да катышып жүрдүм сотто, сот туура эмес мамиле жасаганын көрүп билип келдик да. Себеби алар баягы аткаруучу болушат экен да. Ошондуктан алар таза болуш үчүн биздин сунушубуз сотторду
Бүт партан акыйкаттуу болуш үчүн ачык айкын телевидение, радиодо прямой эфирден көрсөтүш керек жана коомчулукту. Мына азыр счёт ачып атат. Коомчулукту катырмай, катыштырмайынча каякта счёттордун баары каяк кетти деген суроо пайда болот да. Биринчи счёт ачпай, эсеп ачпай. Биринчи комиссия түзүш керек, коомчулуктан түшүш керек. Анан айтыш керек, мына коомчулук өзү көзөмөлдөй болот. Мына ага мондай болот деп жобосун чыгарганда эн анан акча чогултса болмок. Биз бүгүн тышкы карызды төлөө үчүн атайын эсеп ачуу зарылбы деген теманын тегерегинде сүйлөшүп жатабыз. Суроону 68-06-06 телефон аркылуу бере аласыздар. Ошондой эле 07-101-11-44-30 номер аркылуу да бир нече суроолор келди. Азыр мен аны уагын менен окуп турам. Азыр кезек угарманда. Саламатсызбы? Алло, ассалам алейкум. Угуп атабыз сизди. Кутмандуу таңыңыздар менен, нарындан чыгып жатам, астын кубаныч. Эми бизде аябай Кыргызстан жалпы билбейм, Нарын областы аябай настроение болуп атабыз. Чындыктачы, сыртыбыздан күлүп эле, ичибизден эле, оюбуздун баары эле баягы эле карыштан кантип кутурабыз болуп калдык. Чындыкта. Анан кийин эми элди турайбызбы, турабайбызбы башка мамлекеттердичи. Анан мен жеке пикирим, анан сунушум деле болуп калышы мүмкүн. Биз эл ишенбей калдык да, ар бир түтүн 1000 сомдон берген күндө дагы баары бир ой кетет экен. Ушул чын эле карыздан кутулганга кетеби же баягыдай эле бирөө чөнтөгүнө салып коебу депчи. Каршылыгым жок. Мисалы мен 10 сом деле берип коем. Мисалы да 6.5 миллион киши 10 сомдон чыгарса көп эле акча болот экен. Бизде бир айыл бар да, Актала районунун Коңорчок деген айылычы. Ошол экен айыл өкмөтү ушундай майдачыйда эмелери айылдыгы жетишпей атканда элди чогултуп эле жыйын жасайт. Жыйналыш жасап эле кедейин байын деле чогултат да, кандай кылалы, кандай маселе, пикирлериң, сунушуңарды бергиле дегенде, мындай кылалы, тиңдей кылалы, 1 сомдон 5 сомдон чогулталы, өзүбүз эле арыкты касалы, өзүбүз эле бакты тегели деп эле аябай өнүгүп атат. Көчөлөрүндө Бишкектикиндей эле мусорный урналар турат. Мен ушундай эле сунуштарды берет элем да, эми эл менен кеңештер жүргүзүш керек, элдер менен жолугуш керек. Ар бир айылга барып көчөлөргө туурасын түшүндүрүп анан бергендер берсин, бербегендер карат да. Рахмат, рахмат сизге. Эми мен деле ошонун арынданмын. Эми токо тер жерин айтканда ачса ачыш керек. Эми айлабыз кетип калды да, мисалы үчүн. Тиги ишенгенде, буга ишенгенде, бирок саясатты жүргүзсө акча тапса болот да, ички внутренний резервтерден тапса болот, толтура сырткы резервтерден тапса болот да акчанычы. Бирок ал үчүн өкмөт абдан жакшы иштеш керек. Эч кыйынчылык жок. Бул көп деле акча эмес, чындап эле. Кандай резервтер мүмкүн сиз айта аласызбы? Ой, миң деген резервтер бар. Миң деген налог төлөбөй жүргөн толтура кишилер бар. Күнүнө айтып атпаймынбы, 500 000 доллар тапкан кишилер бар. Бир дагы налог төлөнбөйт. Вот ошолордон алса деле болот. Алар мисалы үчүн эч Кыргызстанда болгон жанагы пайданын баарын эле көрүп атат да, биз көргөн. Мисалы үчүн бизди мектепке балдарыбыз бекер окуп атат, же болсо больницага бекер каралып атабыз и так далее, и так далее. Бизди чек арачылар бекер кайтарып атат дегендей да, милициялар ошондой. Алар деле ошол коомдун пайдасын көрүп атышат, бирок бир да тыйын төлөгөн жок. Ага окшогондор толтура. Мисалы үчүн мен жана аял айтып атпайбы, чет өлкөнү салыштырбачы деп. Элдин баары эле бирдей эле. Бирок кээ бир өлкөдө туура мындай саясат жүргүзөт да. Эгерде жанагы биз счетту ачып калсак, муну бир национальный идея кылыш керек да. Бул жөн эле эмес, обязаловка эмес. Муну ар бир адам өзүнүн көңүлү менен кошумча кылгандай болсун да. Саясатын иштеп чыгыш керек. Саясатын иштеп чыгыш керек да. Муну бир национальный идея кылып туруп, биз момунда кыйналып атабыз деп. Мунун дагы эле толтура жолдору бар. Мисалы үчүн Кытайдын Энекси банк деген эң чоң жогорку пайыз менен берет да, 2% менен берет. 2% дүйнөдө азыр 0.5 мисалы үчүн 6%, 0.7% менен акчалар толтура. А эмнеге именно Кытайдан, эмнеге именно Энексин банк, бул мамлекеттик банк эмес да, ошондон алганы чатак да, булдун баарысы тыңчы. Ушунун баарын биз эле ратификация жасаганбыз, бирок мына мынтип атат, тигинтип атат деп. Биз көрүп эле турабыз, билип эле турабыз. Туура
эртең коопчулук болуп калат, биз жер үстү бергенге туура келип калат деп. Но кыргыз эч качан бербейт жерин. Ошол жерде акыркы каны тамгычакты муштаса дагы бербейт жерин. Муну билип койсун ошол алам деп аткан кишилерчи. Алардын ойуна да кетпесин. Бирок чынын айтыш керек, жана алгандардын баарын жакшыраак карап, жегендердин баарын далилдеп, жана көп кишилерди камап атпайбы? Анын баары эле чыгат. Ишенип койгулатчы. Анын алар алган жок да. Аны чейин жетпейт деген ойдо. Жок. Eğer de jetkirse, akçanı algan kişiler bölök kişiler. Kim? Вот, анан ошолордун үстүндө жогору жагында турган киштер жеген да. Булар азыр чындыгын айтып, анан акчага кеткенин айткандан кийин ошону кустуртат. Вот, ишенип койгула. Эгер де ошо кусса одан жакшы, куспасаң да булар жооп берип калат. Булар ошо жерде аралашканы чындык деп ойлойм мен. Сот далилдейт го. Бирок анын баары тең эле бир эки кишиге кызмат кылган кишилер. Ошолор куссун. Кусмайынча кайра Кыргызстан ошол акчаларды коюп коймоюнча анда жөн эле эл алардын ичип жегени үчүн төлөй бергени вообще деги эле окшошпойт да. Кийинки угарманды угалык, азыр анда саламатсызбы? Саламатсызбы, Бишкектин тургуну. Угатабыз. Акылбек. Мен могу эмеге кошулат эле, ошо камабай эле могу акчалардын баарын төлөтсө болмокта. Мисалы могу Сапар Исаковду камады, бирок могу интернет тармагында жүрөт. Вошёл десятки богатых людей деп за короткий срок депчи. Анан көрсөтүлгөн да могу жол тибея тиги китайский фирмалар могу Кыргызстандын жолун баарын салынган ошол көзөмөлдөгөн депчи. Анан азыр мисалы жарым жылбы бир жыл камайт дагы чыгарып коет. Анан кийин акчасынын баары өзүндө калат да. Анан могу ушул закон чыгарса болмокпу? Эч кайсы президент ушул кыргыз элинин кыргыз өзүнүн жерин сатканга эч кандай укугу жок депчи. А то ар кайсы президент келе болуп эле сатып атпайбы эми да? Рахмат. Акаев сатты, Бакиев сатты. Рахмат сизге. Анын ордуна дагы тиги нарындын бир жерин берет деп атат. Имиш болот. Түшүнүктүү болду окшойт э? Рахмат сизге. Элдин кооптонусу абдан туура да. Негизи жер дайыма талаш болсо жерден согуш чыккан Кудай бетин ары кылсын да. Биздин мамлекеттин тышкы карызы бул элдин түздөн түз коопсуздугу. Элдин коопсуздугу деген мамлекетиң жок болсо элиң жок болуп кетет. Оондун бир отурумунда илгери айтылганда ошол элүү мамлекет элүү жылдан кийин жок болот деп тизмесин айтканда биздин да мамлекет бар болчу. Бул эмнеден? Улуттук саясатты туура жүргүзбөсө. Келечекте мына мисалы 40-жы жылга чейин өнүгүү стратегиясы деп алды. 40 жылдын богун жейбизби? 2 жылдын, 3 жылдын, 5 жылдыкын чечиш керек да биринчи. Ошо 5 жылдын ичинде эмне кылабыз? Ошону аткардыкпы? Аткарбай калсак ким аткарган жок? Ага жооп бере тургандар болуш керек. Бизде антип эле улам кызматтан алып коюп, андан ары кетип атабыз кадамдап. А канча акча зыян келди мамлекетке? Ким келтирди аны? Келген акча эмне үчүн туура пайдаланбай калды? Өз багыты менен алып кетпей калды дегенде, ошону аткара турган адамдар же кылбай калган адамдардын аты жөнү бар да. Анан туура айтып атчам, мына камап сала турган, камап салганды мен да жана айтып кеттим туура эмес депчи. Камап салганда эч зыян пайда болбой, зыян болот. Нармек байга айткандай бара-бара булар азыр улам суракка келип сотко өткөндөн кийин чоюлуп отуруп айткандай кээ бирөөлөр тиешелүүлөр акчаны алат да чоюп отурат да бир срокту берип коет да мамлекет эчтеке таппай калат да. Түшүнүктүү, рахмат. Азыр кийинки угарманды угалык, саламатсызбы? Алло. Угатабыз сизди. Саламатсыздар. Саламатчылык. Сурооңузду айтыңыз. Мен Нарынбай аксакал менен бул Эсенгүл иниме кишилер суроомду айтайын дедим. Орекини камоо керек дептирби? Ошолекини куштуруп туруп камаш керек. Ошолордучу. Эл кылсы кийинки баягы чиновниктерге эме болот да булчу. Ана боорделе акырдак шажиип болсогондорду мына качырып атпайбы? Мына ошолдо мына элдин баарын азыр мына жарыя болот. Bunu öz nene bulsundum bunu dişileri özleri kaçırgan deyip. Sebebi eti datka senin nesinde de göp be muharikan de bu kar bir şey varikan de. Buna o sonun bağırdıkın usul asgaridek şadip yana dinki başkalarında kusup aitim çukusu mümkün de boşul o hatayla kaçırıldı deyip. Мына ошол эки канча мынакей 27 апрелде качырган экен. Рахмат, угарман, сиз оюңузду түшүндүк, биз илгиртпей.
Биздин кичинекей мамлекеттечи адам качып кетти дегенге мен дайыма таң калам да. Бизде деген чегара кызматы бар, бизде деген бажы кызматы бар. Ошолордун баардын көзөмөлдөй турган жерлери бар. Чычкан кирбесин, чычкан чыкпасын дегендей саясатыбыз бар да. Качып кеткендер, акчалуулар көп качып кетет. Жөнөкөй адамдар эч убакта кача албайт. Акчалуулар берип туруп качып атат. Мына ошолорду дагы иликтеп туруп бүгүнкү күндө жоопко тартып туруп белге айтып койсо эл ишенип калат эле да. Ар бир адамды биз айтып атканбыз азыр камабасын деген такыр оюбуз жок, камабасын деген. Биз ошол акчаны андан көрө мамлекетке түшүрүп ошолорду бардыгын тең куштуруп бул киши айтканда андан кийин өзүнүн статьясы менен камайт да. Ошон үчүн качып кетет деп азыр журналисттер айтат да мага дагы. А качып кетсечи Шадиевке окшоп дейт да. Шадиевке окшоп качып кетсе жооп бере турган бар. Биринчи бүт тизмесинин баарын тең тиешелүү эмелерге чек араларга берип койсо фамилиясын качыргандардын баары жооп берет да, туурабы? Экономикалык кылмыштуулук менен түшкөн баягы кирешени алып кеткен ушул коррупциялык элементтер үчүн бир өзгөчө мыйзам кабыл алыш керек да анда. Мен ойлойм, кабыл алыш керек. Сөз кабыл алыш керек. Кадыр айтып берейин мен жөн эле кыскача ошондо түшүнөсүңөр эмне үчүн кабыл алыш керек. Мисалы үчүн Шадиев качып кетти дедиңер. Шадиевтин 28 счету бар экен, баланча миллиард. Бар, чыкты маалымат. Тиги ячейкасынын өзүнүн ячейкасынан 30 миллион доллар, аялыныкынан 7 миллион доллар деп атышат да мисалы үчүн. Ошол акчаны сразу эле ошол жанагы спецсчетко которуш керек да. Ошо замат. Ошо замат да. Аны күтүп отурбай. Анан кийин соттон кийин далилдеп алсын. Ал честным тиги путём заработан или что деп кийин өзү келип. Далилдеп алса кайра берилет. Кайра берсин. Ошон үчүн жана депозитный счёт деп аталды да. Депозитный счёт деп аталды. Байкасаңар, кече күнкү счёт чачып аткан. Значит, убактылуу кармалчы деген. Ал коррупция менен түшкөн элемент. Коррупция. Бул деле коррупция да. Вот ошого окшогон, мисалы үчүн Бакиевдин канча байлыгы бар эле, ошонун баары сатылды деди. Кайда акчалар? Ошол боюнча бирөө чыгып бирөө отчет бердиби? Мына кечээ күнү таможнянын бир кызматкери кармалды. Үйүнөн 50 саат чыгып атат, тиги бу толтур акчаны көрдүңөрбү? Кан сейф акчалар. Ошол акчалар кайда? Дагы эле сотто веждок болуп отурат. Сразу ошол опис менен неме кылыш керек? Баягы эле революцияда табылган акчалар кайда? Ячейкадагы акчалар кайда? Кайда ошол акчалар? Ким бирөө бир жооп бердиби? Эч ким жооп бербейт. Аны распилит этип бөлүп бөлүп алышат. Мына азыр дал ошондой канча деген пансионаттар сатылып атат. Именно жанагыл тиги Бакиевдики эмне ошол счет мына прозрачный болсо момунча акча төкөнчүдөн түштү азыр счетто. Баланча акча түштү счетто. Биз муну түздөн түз карызга жабабызбы? Эч качан бюджетке бердик дебеш керек да. Мына ушул сырткы карыздын теңинен көбү жалаң бюджеттин тешигин бүтөбүз деп отуруп алып келген акчалар. Ошонун теңи жанагыл айтып атпаймынбы, Акаевдин учурунда болгон. Только бюджетке кетип атты. А бюджет образующий бир прибыль алып келе турган, мисалы үчүн бир завод, фабрика курулган жок. А биздин жана пенсия пособияларга эле кетип атты. А кетип аткан эч ким билбейт да. Каякка кетти, чөнтөгүнө кеттиби же бюджетке түштү? Ошону киреше болгонун дагы эч ким эч качан билбейт. Ким көзөмөлдөш керек? Эми азыр бир рычаг керек да анда кайра. Айтып атпаймынбы, жанагындай закон керек. Сөз түрдө закон керек. Законсуз мисалы үчүн жана кылып аткан закон деле кээде иштебей калып атпайбы? Туура, бирок закону жок. Кадыр Абылгазиев жанагыл акчаны тартып алса ал мыйзамсыз болуп калат да. Ошон үчүн мыйзамдаштыруу үчүн закон керек да. Закон сөз керек. Закон ийине жибине чейин жазылган ушундай законопроект керек. Ошондо Абылгазиев дагы, өкмөт дагы, эртеңки президент дагы, эл дагы бүт баары мындай бир ачык иш жазалса тынч отура алат. Мен да колдойм. Баягы аягынан баштабай башынан башташ керек да. Бирөө демилге кылып сырткы карыздардан кутуласы бузуучу болуп калса эле счет ачабыз деп өкмөт айтып баштады. Биринчи мыйзам кабыл алыш керек. Анан жана мен айткандай өкмөт жобо кабыл алат. Жобо баардык нерсесин жазат. Ким жооп берет, ким көзөмөлдөйт деп. Анан жана ошол жободо коомчулуктун да катышуусун кеңири кылып туруп ачык айкын баарын кылат. Анан ошондон кийин счет ачылса эл дагы ишенип бере баштайт. Биринчи бирок баарыбир өздөрүнөн баштаса карапайым элдин көбү бербейт. Жана Кубаныч айткандай 10 сомдон берсек 5 миллион элдин 6 миллион элдин көп эле акчасы чогулат дегендей элдин айланса болот, эл берет.
Эле биз азыр бул жерде Нарымбек Байкөгөз келип сүйлөп отурганыбыз жалаң же чиновниктерди жамандаш же элге сөз айтыш эмес. Биз сырткы ички саясатты билип калган адам катары сиздер чакырганыңызга рахмат. Өзүбүздүн оюбузду айталы деп атабыз. Жанагындай сунуштарды айталы деп атабыз. Демилгенин баарын тең эле четке кагабыз деген жокпуз. Жакшы демилге, бирок ошонун аткаруусу кандай болот? Эмне себептен ушуга чейин жилген акчалардын баарын тең дайыны жок болуп кетти, отчету жок деп айтып атканыбыздын баары тең ошондон болуп атат. Кайсы өкмөт келсе дагы мурунку өкмөттү жөнүнө кетирип коюп атпадыкпы? Ошонун баары отчет бербей кетти да. Канча сен карыз алдың? Ошону каяка жумшадың? Деген ар бир жетекчи жооп берип туруп анан кетиш керек. Премьер-министр ар бир министрден ушинтип сурап алыш керек да анан коомчулукка жарыялап айтпайбы мунучу? Мисалы азыр 3.5 миллиард векселди биз улутташтырдык элек. 3.5 миллиард доллар бул ошол кезде сыртка карызды жапмак. Могу революциядан кийин ошол акча кайда деп бир депутат сурап койсо канып салбадыбы аны? Кийинки угарманды угалык, анда азыр саламатсызбы? Салам алейкумдар. Уга атабыз сизди. Мен моу коноктору, мен радон жакшы тема кылыптыр бок. Биздин чиновниктерди мисалы үчүн билбейм, жанагы тарталаган кузгундар дайла болуп калды биздикилерчи. Мисалы үчүн мен моу биздин азыркы коноктор билет болуш керек. Халкы чынбы билбейм, ошону айтып койсоңор. Биздин мамлекетти бир 200 бүтүн эле башкарат деп көп жерден угам да. Ошол чынбы же калыптуу? Ошо 200 сүт менен алмашып бирин кетирип бири келтирип эле ушу башкаларды жолотпой Кыргызстан деп бүгүн бизде жакшы атка минерлерди жолотпойт экен да, короче, тиягынан биягынан чукуп. Анан экинчи суроо мындай болот, жанагы Жириновский айткандай, эки жолу революция болду, эки жолу революция болду. Элдер жакшы үмүт менен кылды эле ушундай. Элдер канча деген жакшы азаматтар өлдү. Иллюстрация дегенде киргизбесе болбойт бул ушул эле ойдон. Баягы жегендер жейт, ичкендер ичет. Жумушка келгенде айлыгын сурап айт азыр, сабачкасы барбы экен деп сурайт. Бош жумуштардын баары. Рахмат. Эми биринчиден жана 200 эле түтүн башкарып атат деген чындык эле да. Карап көрсөңөр чын эле бир киши кетсе кайра эле эртеден кийин биртке дейин эле кайра эле ошол эле киши келет. Ошол эле фамилиялар бүгүн правительствода жүрсө эртең кайра парламентте. Ушинтип эле атпайбы? Чындык эле ошо да. Анан ал жагы туура эле. Анан иллюстрация дегендиге абдан мындай мындай осторожно келиш керек да. А то ак жолдо болгонсуң сен иллюстрация. Ак жолго кандай барган, же болбосо жанагы тиги алга Кыргызстанда сен депутат болгонсуң, сен барбашың керек деген ушундай нерселер болот да. Ичип, жеп, кармалып, анан ушунун кеңиштерди конкретно ошондойлорду иллюстрация кылганга мен мисалы үчүн эч кандай каршылыгым жок да. Буга да бир калыс мындай мындай неме караш керек да. А то сен эле отурса анда бүт элибиздин баарын элге кайра душман кылып алсак, биз анда кимге ишенип ким кантип келечекти карай алабыз. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн эл Сооронбай Жээнбековго ушунчалык чоң үмүт менен карап отурушат. Эгерде бул кишинин ишинен анча мынча кемчилик кетсе анда элдин ишеними кетип калса эл уже адашып калат, каяка барарын билбей калат, ишенбей калатчы, кимге ишенерин билбей калат. Ошондуктан ушул азыркы президентибиз аягына чейин туруп, аягына чейин иштесе, бирок мындай жеке эле камоо эмес реформаларды жасаса болот эле да. Мындай мен реформаларды көрө алган жокмун. Абылгазиевдин өкмөтүнөн дагы мисалы үчүн көрө албай атам. Ошол эле Арменияны карап көргүлөчү, бир күндүн ичинде реформа жасады. Кечээүнкү эле мына 94-кө чыккан киши Малайзиянын премьер министри бир жуманын ичинде ушунчалык чоң реформалар жасады. А бизде мына өкмөттүн келгенине 2 ай болду. Бир астыга жылышты пока биз ощутимо көрө албай атабыз да. Хотя бул киши абдан мындай даярдалынып келген киши, даяр киши деп эле ойлойм мен, таза киши, но мындай бир көрүнүктүү реформаларды көрө албай атам. Негизи эл ишенчи үчүн саясий эрк керек да. Иллюстрация боюнча айтсак, 11-жылы сунуш кылганда
Al toğlak yazılgan jana çiğki olgun da. Oşan üçün biz barıbız teğen ışır ekini kavul aluğa makul bolalı, iştep çıkalı degenler söz bolcu. Anda jana 33 kişi biz kavul alıp uşu boydan alıp keterli degen emez. Biz ışıl lüstrasyanın özü çiğki olup kaldı. Ukrayna'day jana antı başalamandık kılıp Musa'nın yaşıka salı olup süremey. Bol olsun, jol olsa güneşi çoktordu jana Narınbek Bayk aytkanday alardı jönle güneli öz kerek. Munun barın teğen taktap özünün mekanizmini jasıp çıkalı degen biz. Oşul boydan kaldı da. Bugünkü günde lüstrasya gerek ekeni turmuş özü körsötüp atat jana el aytkanday 200 kişi başkarat degen bul togolok эле айтылып калган да. А негизи мындай тактап келчи болсоң Кыргызстанды айланып келип эле бир 50-70 киши эле башкарып келе жатат. Калгандарын баары ошолор кызматка коюп атат да. Ошондуктан саясий эрк керек. Иштебеген адамды жөн эле кетирип салбай ошолордун бүт түп тамырына чейин иштегенин текшерип, карызынын баарын тең отургузган баарын өзүнө кайра төлөттүрүп туруп, анан кийин кызматтан кетирип турса, мен ойлойм, кызматка жылынбайт эле көбү акчасын көтөрүп алып. Азыр негизги теманы дагы бир ирет кое турган болсок, ошо тышкы карыздан кутулуу үчүн атайын эсеп ачыла турган болсо, анда ал колдоо таап кетет деген ойдосуздарбы? Мен айткым келет, колдоо сөзсүз түрдө табылат, эл макул болуп атат, бирок көпчүлүк эл. Макул болбой атканы ошол ишенбей атканы да. Мен жана биз башында айтып кеткендей, мыйзамдан баштап, башынан баштап койсо, анан элге да чыгып, аткан нерселерди жергиликтүү бийликтердин аркасы менен түшүндүрүп бериш керек. Кандай болот, кантип бул акча пайдаланат, карыздан кутулабызбы чын эле сен берсең, же кутулбайсызбы деген далилди бериш керек. Мен айтып атам, эми айла кеткенде бул счетту ачып атат да. Буга биринчиден закон керек, законопроект менен бекитиш керек. Чтоб законду болсун, мыйзамды болсун. А то туура эмес болуп калат да. Экинчиден бул иш прозрачный болуш керек. Ар бир керек болсо 3 айда бир отчет берип туруш керек. Баланча кишиден мына 3 квартираны биз алдык элек. Баланча мурунку мэрден мисалы үчүн ошол квартиралар баланча кишилерге сатылды. Баланча акчага ал акча мына азыр баланчага кетти деген. Ушу сыяктуу прозрачный болбосо эл буга дишенбей калат эртең. Эмне болсо дишенбей калат. Колуна айры тийсе айры, эмне чалгы тийсе чалгыны алып алып анан жөнөйт. Чоң рахмат. Өкмөттүн тышкы карыздан кутулуу үчүн атайын эсеп ачуу демилгесин талкууга алдык. Суроолорго жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаттары Нарынбек Молдобаев жана Эсенгул Исаков жооп беришти. Ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Ал эми алдыда жаңылыктар топтому бар. Сиз толкунда калыңыз. Бүгүн окуясы, курч суроолор, ачык жооптор, кайчы пикирлер, ачуу чындык, талаш тартыштар. Мунун баары Айлампа программасында. Саат 9:00-дан 10:00-ко чейин тыңдаңыз.